Кыргызстандын Азия Микс аттуу курама командасы эл аралык КВН-дин жогорку лигасына жолдом алса, өлкөбүздүн Тамашоо аттуу курама командасы ошол эле эл аралык КВН-дин премьер лигасына катышат. Эки команда тең Сочидеги Кивин 2013 тандоо фестивалында мыктуу оюн көрсөтүшүп, КВН-дин престиждүү делинген жогорку жана премьер лигаларына өтүшкөн. Встречайте вновь долгожительница Кыргызстана Кулибаба. Ваши аплодисменты. Громче, друзья, давайте поаплодируем. Кулибаба, здравствуйте, вот вам 140 лет. Говорят, вы самого Ленина видели. Ой, скажешь, тоже видела. А я вот с ним лично тет-а-тет, вот как с тобой общалась. Что вы говорите? Я ему однажды так и сказала. Товарищ Ленин, я, конечно, понимаю буржуазии, интеллигенции, но с людьми как-то помягче, потолерантнее. А он меня ни разу не перебил. Лежит такой, глаза закрыл и слушает. Он такой вот интеллигентный человек. Кулибаба, у вас, наверное, очень интересная личная жизнь. Пару слов, пожалуйста. Ой, я очень эротичная натура. Я только в 110 лет перестала думать о мужиках. В 110 лет? Перестала думать. Начала действовать. Да уж. Вот раскройте секрет вашего долголетия. Вот всем интересно. Хотите жить долго, живите в горах. Там воздух чище. Там убийц меньше. Пойдем. Куда? Действуйте. КВН-дин атасы атыккан Александр Масляковтун жогорку лигасында пара-папарам. Город Пятигорск, Краснодар крайынын курама командасы, Раиса жана башка буга чейин ойноп келген белгилүү командалардын катарында бул ирет биздин кыргызстандык Азия Микс командасы талантын тартуулмакчы. Жалпысынан сөз болгон лигага 20 команда аттанса, алардын бири Кыргызстандын атынан чыгары албетте бизди сыймыктантат. Команда КВН Азия Микс. Жеңишиңиздер менен куттуктайбыз чын жүрөктөн. Чоң рахмат. Рахмат. Качан келдиңиздер? Ушундан баштасак. Кече келдик. Сочиден кече келдик. Ошо саат 10:00. Анан кимдер сиздерди тосуп алды? Бизди досторубуз тосуп алды, анан ошо дароо майрамдадылар. Жок, майрамдабай эле үйгө бардык сразу эле. Дароо эле сразу үйгө барып уктадык. Майрамдап. Эми өзүңүз билгендей эле ал жака 600 команда барды. Жалаң КВНщиктер, атмосфера албетте аябай мындай шамдуу. Ар дайым эле күн сайын эле даярданып турдук, репетициялар болопту. Ошо эки турду өтүп, гала концертке өтүп, анан гала концерттен кийин Александр Васильевич Масляков бизди жогорку лигага чакырды. 17 февралда биринчи оюн болот. Биринчи оюн ошо Москва шаарында ошол эле ОРТ-де көрсөтүлөт, кадимкидей эле высшая лигада эле. Демек ушу эки жума аралыгында даярданып турбайсыздарбы? Ооба. Бирок даярбыз уже. Материалыбыз бар. Ошол материалды чогултуш керек да. Кыйынчылыктар деле болгон жок, чын айтсак анан. Биздин жекече демөрчүлөрүбүзгө чоң рахмат ошон үчүн. Биздин ата-энебизге чоң рахмат, бизди күтүп, түшүнүп турган үчүн. Анан Эрмекке чоң рахмат, жакшы отуруп берген үчүн. Эсте калган эмне болду? Ушул барып келгениңиздерде. Эми эсте калганым бул жанагы жогорку лигадагы КВНщиктер менен мындай эле кадимкидей эле адамдар экен. Comedy Club'тун балдары деле мындай кадимкидей эле адамдар. Александр Васильевич Масляков вообще эле жөнөкөй эле жигит турбайбы? Менин эсимде бир вообще бир нерсе калдыбы Сочиден? Өзүңүз түшүнүп жаткандай эле Эрмек дагы эле Сочиде жүрөт. Мен вообще, короче, я не знаю, у меня столько эмоций. Мен билбейм, мен эмоция моя көп. Я просто на кыргызском честно не разговариваю, да? I just don't speak Kyrgyz. Эл аралык КВН-дин жогорку лигасына Кыргызстандын курама командасы алгачкы ирет катышмакчы. Сөз болгон оюн үстүбүздөгү жылдын 17 февралында өтөт. Андыктан Азия Микс командасы туура 2 аптадан кийин кайрадан Орусияга сапар тартышат. Эмне демекчибиз? Ийгилик мекендештерибизге.